Kırgız emes, şey, Arap emes, Kırgızça söylegen Araplar bolup jüresiñer dep kızlarga. Kerek musulman dininde şart bolgon yüz menen kolun uçu gana görünüş kerek. Kalgan jak görünmeş kerek. Tura. А биздин кыргыздын улуттук кийимдеринин бардыгы ушул талапка жооп берет. Анан кийин азыр мода жөнүндө айтып атасыз, мода эмне? Мода азыр азыркы заманда биз баарыбыз эле кийип жүргөн кийим. Демек хиджаб да анын бир бөлүгүнө кирет. Салбырап, сулбырап, каякта бир арабтын бирдемесин кийип, же кыргыз эмес, же араб эмес, кыргызча сүйлөгөн арабтар болуп жүрөсүңөр деп кыздарга. Кыргыздын улуттук кийимдерин кийсеңер болбойбу? Ушул суроону койгом келет. Кыргыздын улуттук кийимдерин эле динге ылайыкташтырып койсоңор болбойбу?